Жакшылап карап турабыз азыр. 1000 деп өтөт азыр. Ой, машалла, анакей. Канчада өтүп кетти ойлойсуңар азыр? 70те өттүбү? 60-70те, а? Бир 60-70те өттүңбү? Көкчө жаныбар. Мунун мүнөздөрү кандай айтканда? Жоош да, жетелеп караганга. Досумда Сургоюн ургунда барында бар, кош сурактар. Өтө жоош эмес дос. Бирок бала чакага иштеге кабайт. Карай берет деген, а? Таап коелук да, досум, а? Болду, а? Болду. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей бүгүн Жалал-Абад областы Базар Коргон жергесинен мына дал ушул сиздер көрүп турган көк көк красавчик сатууга чыгып атат. Азыр эсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир көк атка кызыккан тааныштарга, улагы тамай, үйүрү тамай ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Мынакей аттын баскан тургандары шабылдаган, жеңил желпи, толу таза, ден соолугу зор, кудай кааласа. Анда эмесе маалыматын баштадыкпы? Баштадык, досум. Ассаламу алейкум. Биздин көрүүчүлөр, баарыңарга ден соолук. Кичине сол жака буруп алгым эле, нар мына көлөкө өзүнүн көлөкөсү өзүнө түшүп, андай мына ушундайраак болду. Мына күлтө келип калганга. Атты көргөз, досум. Ат кудай кааласа иншалла. Аттын жашы боюнча айтсам, досум, аттын жашы 3 асы, 6 жаш, досум. Бою 1.60 уруйунда. Бою 1.60. Бою 1.60. Жакшы жоон жолпу, жакшы ат экен, жанар чапаяктары да жакшы. Аттын, досум, уругу таза Сургоюн, досум. Таза Сургоюндан, а? Таза Сургоюн. 2 жыл катар айгырда жүргөн, досум. Быйыл коюлбай калды, досум, быйыл. Ат не кылайын деп. Така кызматтабыз дейт экен да бул, а? Охо, мынакей жылоосу өтө зор экен ама аттынчы. Келе каякта дейт экен да буяма какканда. Секирбейт, досум, главное. Каккан жерине барат, досум. Охо, мынакей. Жакшы зор экен. Алды, алды. Ha, таза Сургоюн экен, а? Тектүү ат экен жанар. Таза Сургоюн, досум. От көктө, досум, ана аламна деп ойлошпосун. Көктө турат азыркы учурда. Келгенден бери көктө, досум. Жашы кандай болуп калды? Жашы 3 асы, досум. 3 асы, 6 жаш экен да. Аттын, досум, кудай кааласа, мына азыр улактар болуп атат го. Ооба. Аттын улагына кудай кааласа 100% жооп. 100% жооп. Ат только тизгин менен барат. Тизгин менен, Тизгинди шилткенде эмне кылайын деп барат. Өзү тизгин менен барган ат жакшы болот да, жанар. Өзү дагы, досум, любой жыйында турат да. Ортодо деген, а? Силер ортодо. Өтө белдүү ат да. Мен атты жакындан бир. Аттын путу колун тарт, досум. Путу колунда бир неме. Тегерет коеюн, а? Ишиген бир алгенде эме болгон жерлер жок. Путу дегенде сразу тартып койбосок болбойт буттарындагычы. Мынакей. Таптаза экен ама, а? Буттары, досум, өзү эми жаман күчтүү туяк экен. Төртөө тең, тырнактары да кара туяктан экен да. Сургоюнду минген адам билет, досум. Булардын өзү канында бар, тизгининде. Мына кылганыңда жолайын. Жакшы. Жаныбар жакшы ат экен, а? Аттын, досум, мына неме көрүнүшү мүмкүн, орчу. Өтө күлүк аягы, досум. Эми мындай жоон жакшы экен, бирок чаткаяктары кенен. Буга качканда жаман качат, дос. Муну мына Жалал Абадта Эрал ака, Азизбек досум, ушулар чалып жүргөн ат. Өтө күчтүү, таза сур коян. Жалал Абадтын атчысынан келген. Жалал Абадтын атчысынан келген өзү, а? Ооба, таза сур коян, сур коян. Дальний ат. Быйыл, кудай кааласа, багуу көрсө, ар кандай жыйынга жарайт, ар кандай. Эртең 9-унда Ноокенде Жактылак бар деп атат. Эгер кызыккандар болсо, алып барып болсочу, келип, аттын башын чечип алып барып салып алып, ошол жерге беймарал ар кандай жагынан салып көрсүн. Өйдөдөн, ылдыйдан деген, а? Кудай кааласа, тизгин менен барат. Уруп согуп, анан мына болгон болсо, эми албай коесуң атты. Болду. Только тизгинди какканда барбаса, атты таштап кете берет. Болду, молодец. Кудай кааласа, кепилдиги менен өтө жакшы. Жакшы. Ат уят кылбайт, көктө турат. Тилек салган. Өзү жаныбар мындай. Ат мындай Курттара топ келген ат экен да. Деген баланыкы. Жаңы чабып аткан баланы палбан кылат да. Ооба, ошондой экен агачы. Аттын көңүлү ачык, главный. Адам тандап, анан мына кылбайт. Анан кудай сактасын, анча мынчага жыгыла турган ат эмес, үстүлөрү өтө толуу аттын. Ушундай экен, а? Жакшы. Боюн, жашын айттык, досум, а? Боюн канча дедик? Бою 1,60, досум. Бою 1,60. Жашы 3 асы, 6 жаш. Жашы 3 асы. Акчасы, досум, эми, досум, атка карап ар ким ар нерсе дейт да, досум. Базарда 150 000 сомго ям бар, 200 000 сомго ям бар мындай. Туура. Бул базардын аты эмес, досум. Базардын атын неме кылган адам базарга эле барып караш керек да. Туура айтасың. Арзан ат издеген деген, а? Арзан ат издегенден кийин ошого жараша атты базардан караш керек. Туура айтасың. Бул, досум, линиясы бар, таза жүгүрүп жүргөн мастер ат. Бунун акчасы, досум, сомго 600 000 сом, долларга 7000 доллар. Сомго 600 000, долларга 7000 доллар, а? Ооба. Молодец, мынакей. Атка карап эле баа болду окшойт го өзү. Тизгин менен барса, жаныбар. Ат, досум, тизгинде, только тизгинде, досум. Тизгинди какканда барат. Ал мындай кылбайт. Тизгин менен барат только. Так. Жакшы. Мындай буту колу жеңилбей жүрүп, мындай чапканда жүгүрүштөрү. Жок, досум, атты мындай жөнөкөй мындай да илиңип мүмкүн, бирок муну тааныгандар билет. Өтө күлү кула качканда жаман качат. Катуу кетет деген, а? Жакшы. Жерден чапкан эми тарда, досум, чаап көргөзүп кое берет элем. Ооба. Так, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт, досум. Эгер ат кызык болсо, сага чалып, дагы суроо жооп болсо, жооп бере бересиң, а? Кудай кааласа, иншалла. Болду. Атты, досум, зор ат алып минем, только тизгин менен салам деген адам чалсын, досум. Болду. Кызыккан адам деген, а? 200 000 сомдук ат издеп чалып, адамды бекер эле нерсе кылат экен да, досум. Туура. Досум, базарың берсин, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө бара турган болсок, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттадан болуп барсын, жаныбар мынакей. Өзү дагы жоон жолпу, мындай белдүү жакшы ат экен. Чаткаяктары дагы жакшы экен жаныбардын мынакей. Бою 1,60, кудай кааласа. Досум, базарың берсин, жакшы сатып ал. Жакшы адамга насип кылып, ат дагы барган жерине бир берекелүү, жакшы аттадан болуп барсын. Алган адам рахмат айтат. Болду, досум, видеону жыйынтыктадыкпы? Болду.